Адвокаттар өлкө мыйзамына ылайык 3 жыл сайын 48 саат билимин өркүндөтүп туруусу зарыл. Анткени бул кызматтагылар адам тагдырын чечүүдөгү көмөктөшүүсүндө мыйзамдагы өзгөрүүлөр жана башка талаптар менен тааныш болуусу негизги мааниге ээ. Бул жолу Баткен шаарында адвокаттарды окутуу борборунун директору Гүлнара Турманбетова тарабынан жалпы окутуу тренинг өткөрүлдү. Ага республика аймактарынан адвокаттар катышты. Семинарда Ысык Көл облустук административдик сотунун судьясы өзүнүн эмгек тажрыйбасы менен бөлүштү. Бул окутуу билимин өнүктүрүүдөн сырткары кесипкөйлүктү арттырууга, достук ынтымакты бекемдеп, тажрыйба алмашууга да шарт боло алат. Эске салсак, Баткен облусунун аймактар адвокатурасында жалпы 50 адвокат эмгектенет. Баткен шаарында Баткен облустук адвокатурасынын адвокаттары үчүн тренинг өтүп атабыз да. Бул биздин мыйзамдын негизинде адвокаттар 3 жылда 48 саат окуу керек да. Ушул тренингди өткөрүү үчүн бизге Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусу боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү генерал майор Алимбаев Абдикерим Карбековичка ушул тренингди өткөрүү үчүн Баткен облустук администрациясынын конференц залынан орун бергендиги үчүн чоң рахмат айтабыз.